Көлөмдүү басылма, маалыматты сактоонун анын муундан муунга өндүрүмдү өткөрүп берүүнүн бир формасы илим билим маданият, адабий көркөм чыгармаларды жайылтуунун, сактоонун маанилүү каражаты бул китеп. Алгачкы китеп 11-чи кылымда Кытайда пайда болгон. 13-чү кылымдан Европада негизги жазуу материалы катары кагаз колдонулуп, 15-чи кылымдан китеп басып чыгара баштаган. Китепти байыркы вавилондуктар, ассириялыктар ылайдан жасашкан. Алар жумшак ылай тактачага уштуу таякча менен өзгөчө белгилерди чийип жазышкан. Андан кийин тактачаны кургатып, отко бышырышкан. Мындай ылай тактачалардан китептер түзүлгөн. Ал эми Кытайда алгачкы китеп бекем жипке кабатталып өткөрүлгөн. Жука бамбук тактачалар түрүндө болгон. Кийинчерээк Кытайлар кыл калемди тушка малып, жибекке жазышкан. Египетте таш такталарга чегип китеп ыкмаларын жана ошондой эле жазуу ыкмаларын үйрөнө башташкан. Эң кичине китеп 1952 жылы Германияда басып чыгарылган. Андагы текст өтө эле кичинекей болгондуктан дүйнөдөгү эң кичинекей китеп аукционунда сатылган. Четелдик маалымат каражаттарынан жазышкандай, туурасынан дагы, узунунан дагы 5 мм болгон китепти белгисиз адам 3500 еврого сатып алган. Ал эми дүйнөдөгү эң чоң китеп сүрөтчү, изилдөөчү Майкл Хоули тарабынан түзүлгөн. Китеп 2007 жылга чейин дүйнөдөгү эң чоң китеп катары Гиннестин рекордтор китеби тарабынан тастыкталган. Китептин салмагы 60,3 кг түзсө, жалпы бети 118 беттен турат. Кыргызстанда эң алгачкы кыргыз китеби 1911 жылы Казан шаарында басылып чыккан. Ал Молдо Кылыштын «Кысса из Зилзала» деген китеби болгон. Китепте 1909 жылы Чүй өрөнүндөгү катуу жер титирөө тууралуу айтылган. Акын өзүнүн адам жана табият, руханий турмуш менен диний асылдыктардын ичара карым катнашы тууралуу ой жүгүртүүсүн камтыган. Китепте алгачкы кыргыз алипесин жазган окумуштуу жана коомдук ишмер, кыргыз агартуучусу Ишеналы Арабаев демилгеге алып, баш сөзүн өзү жазып, жарыкка чыгарган. Ал эми урматтуу окурман, дүйнөдөгү эң чоң китепкана кайсыл жерде жайгашканын билесизби? Албетте, бул китепкананын аты Конгрессо деп аталат. АКШнын Вашингтон аймагында жайгашкан. 155 миллион экземпляр китеп бар. Дүйнөнүн 470 тилиндеги китептер жазылган. Жана да бардык жанрдагы китеп ал жерден таба аласыз. Китепканада 18 китеп окуу залы бар. Күнүнө 1500дөй окурман теле алышат. Жылына болсо 1,7 миллион окурман келет. Китепканада 3600 жумушчу эмгектенет. Көпчүлүк окурмандар китептин 18-чи бетинен тарта, ага болгон кызыгууну жоготуп жиберишет. Ал эми бул инсандар китепти калтырбастан бат жана тонналаган китептерди сатып алып, айтор эринбестен окууга жетишкен. Алардын катарында заманыбыздын белгилүү аалымы Чубагажы Жалилов да бар. 120 минута ичинде 350дөн ашуун беттен турган китепти бат окуп бүтүргө жетишкен. Сталин күнүнө эң аз болгону дегенде 400 барак китеп окуган. Китеп менен достошкон Томас Эдисон 2-3 сапты дароо бир окуп, ар бир бетиндеги текстти эстеп калуу жөндөмүнө ээ болгон. Урматтуу замандаш, китеп окуу, билим алуу эч качан модадан калган эмес. Андыктан китепти сүйөлү, барктайлы, билимибизди жогорулаталы. ЛТР Билим Илим каналы, Таң Коңуроо программасы, Бектур Абжапар уулу, Кызылгүл Жолдошбаева.